мурун буудайларды кимдин буудайы жакшы болсо эле ошонун буудайынан кызыгып ошонун буудайынан алып эле эге берчүбүз да. Анан жакшы болбой буудайларыбыз. Өзүбүздүн эле жерден алган үчүнбү начар болуп калчубузчу да. Анан быйыл бизге ушул айдабай түс себүүнүн эмеси сунуштап калган үчүн ушулар менен сеп, кудайга шүгүр, быйыл буудайларыбыз аябай жакшы. Муну буудайларымды көрүп өзүм дагы аябай сүйүнүп турам. Мындай буудайды алган эмесмин бир дагы жолу. Ушундай буудайды көрүп алып, азыр кубанычым койнума батпай турган кезим. Анан өзүмө мындай мнение келип атат. Эми азыр дагы жашай алмат балдары көп адамдар кыйналып атышы мүмкүн. Жерлерин айдай албай сатмага окшоп саткандарам болушу мүмкүн. Ошон үчүн ошондойлорго Куда кааласа, 10 килограммдан болсо дагы чогулуп, 2 үй бүлөбү, 3 үй бүлөбү ушундай сеп албай калгандарга сеп берсекпи деген дагы инициатива көтөргүм келип турат. Биз быйыл түс себүү үрөнүгө кошулган элек, биз буудайды эктик, аябай буудай жакшы болуптур. Мурдагы өзүбүздүн буудайларга караганда бул буудайдын берекеси, мындай немелиги жакшы экен түшүмү. Мурун эккен буудайларыбыз сал майда, анан кичинекей бою деле анча өспөйт эле. Башы дагы сонун алыптыр. Жакшы үрөн экен бул үрөндөр. Биз эле жоодар деп коебуз. Көрүп атасыңар, анча мынча жерде бар экен, кээ бир талаарда өтө көп. Ушулар буудай менен арпанын коркунучтуу ото чөптөрү болуп эсептелет. Буларды билесиңер да, биз азык зат бергенде ушулар буудайга конкурент болот. То есть алардын тамагын ушулар эле алып коет. Булар өтө күчтүү келет. Тамакты да көп жейт, сорок болот да. Трипс деген Будайдын зыян кечип болот. Муну мындай кылып ачсаң, ичинде мына кызыл-кызыл болуп жүрүшөт. Ушулар сүт багында, сүт багында сүтүн соруп коёт, ширесин соруп коёт дагы, анан мыняк күчү болуп калат будай. Ошон үчүн убагында агрономдор айткан кеңешти угуп, ушуларга каршы чачыла турган дарыларды чачып, ушулардын көбөйүшүнө жол бербеш керек. Бул деген түшүмдүн азайтат, будайдын салмагын азайтат. Ал деген эми барып чөнтөккө зыян келет бардыгы. Кеткен мээнетти актабай да калат кээ бир жерлерде. Мен мурун экпей отурганымда трактордон кыйналат элем. Жесир аял болгон үчүн, балдарым жаш болгон үчүн өзүм чуркап жүрүп экчи элем. Азыр мына уулу эми айдабай түс себүүнүн эмелери өздөрү эгип, өздөрү эме кылып берет экен. Ушунусунан аябай ыраазы болдум.